Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Хасанова. Бүгүн бир жаңы платформа ишке кирип атат. Бул платформага катталыш үчүн бул жерди бассаңыздар, бул жерге жазасыздар, +996 деп жазсаңыздар, Кыргызстандын коду чыгат. Ушул жерге номериңиздерди жазасыздар, бул жерге тийбейсиздер, бул жерге атыңыздарды, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар, бул жерге галочка коюп, «Регистрация» кнопкасын басасыздар. Сайттын ичине кирип алдык. Сайттын жалпы дизайны ушундай, карап көрсөк болот. Бул сайт бүгүн эле старт алды. Мен бул жака акча киргиздим. Сиздер эгерде 100 доллар акча киргизсеңиздер, 5 доллар бонус берет. Сайт ушундай, бул жакта толук жазылган. Акча 36 саатка чейин түшөт. Катталганыңыздарда 2 доллар бонус берет. Эгерде 30 доллар салсаңыздар, 1 доллар бонус, сиздерди каттаган адамга 2 доллар бонус берет. 50 доллар салсаңыздар, 2 доллар бонус сиздерге берет, сиздерди каттаган адамга 4 доллар бонус берет. Эгерде 100 доллар салсаңыздар, 5 доллар салган адамга, 10 доллар сиздерди каттаган адамга берет. Рефералдан биринчи уровеньден 15, экинчи уровеньден 4, үчүнчү уровеньден 2% түшөт. Эгерде сиздердин салган акчаңыздар, бул жерге кирсеңиздер, бул чатына киресиздер. Бул жерде жалпысынан баардыгы кандай, накрутка кылынган эмес, баардыгы живой адамдар экен, карап көрдүк. Анан бул жерди басып, задание аткарасыздар. Бул жерди баскаңыздар да кирет. Анан да мен көрсөтүп атам, «Количество» деген жерди басасыздар, күтө турасыздар. Азыр 100 доллар менен биз жалпысынан канча иштейт экенбиз, сиздерге көрсөтүп берем. Азыр караңыздар, мен жана бир заданияны аткарып койгом, экинчи заданияны аткарып атам. Жалпысынан 100 доллар менен биз беш жолу аткарабыз. Азыр 1 доллар 14 цент турат. Азыр экинчисинде канча түшөт экен, көрөбүз. Мына караңыздар, азыр бул жерге кошулат. Бул жерди карап көрсөк болот канча кошулганын, 2 доллар болуп калыптыр. Мына, достор, задание аткарып бүттүк. Биздин балансыбызга 5 доллар 62 цент түштү. Бүгүнкү тапкан пайдабыз 122 доллар болду, бирок мунун азыр чыгарып кетүүгө 117 гана долларын чыгарып кетүүгө болот. 5 долларын, бүгүнкү иштеген акчабызды эртең 24 сааттан кийин гана чыгара алабыз. Ушундай, достор, жалпысынан ушундай, достор. Эми бул сайтка акча салууну сиздерге көрсөтүп берейин, акча чыгарууну. Бул жерди басабыз, «Отводить». Бул жерди баскандан кийин бул жерге адрес кошелекту киргизишибиз керек. Бул жерге чыгара турган сумма жазабыз. Эми бул жерге адресибизди алабыз, бул жерге коебуз адресибизди, бул жерге платежный пароль коебуз. Эми «Хорошо» деген жерди басабыз. Адрести улап алдык. Эми акчаны чыгарабыз. Бул жерге чыгара турган сумманы биз 16 доллар чыгарабыз. Ылдыйга платежный паролду жазабыз. Анан «Отправить» деген жерди басышыбыз керек. Анан биздин акчабыз чыгарууга коюлат. Азыр бул жерге платежный паролду коелу, «Отправить» басалы. Мына, успешно болду, достор, чыгарууга койдук. Азыр түшүп калат, кудайым буюрса. 106 доллар бизде калды. 16 долларды чыгарууга койдук, 1 доллар комиссия алып, 15 доллар түшөт. Мына ушундай, достор. Бул жерди басабыз дагы, бул жерден биз, эгерде артыбыздагы адам 30 доллар салса, 2 доллар бонус алабыз, 50 доллар салса, 4 доллар, 100 доллар салса, 10 доллар бонус алабыз. Бонус алыш үчүн, албетте, ушул кнопканы басышыбыз керек. Эми акча толтуруу үчүн бул жерди басабыз. Бул жерге канча салабыз, ошону жазабыз. Мисалы, азыр көрсөтүп берейин. Бул жерге биз 50 доллар салабыз, 50 доллар деп жазабыз, «Перезарядка». Анан 20 мүнөттүн ичинде биздин акчабыз түшүш керек. Бул жерден адресибизди копировать этип алып, ушул адреске салабыз. Акчабыз 20 мүнөттүн ичинде түшүш керек. Эгерде 20 мүнөттүн ичинде түшпөсө, биз админине кайрылышыбыз керек, техподдержкасына. Техподдержкасына кайрылып, акчабызды түшүрүп алсак болот. Ушундай, достор. Биз акчаны чыгарууга койгонбуз, азыр түшкөндөн кийин улантам. Мына, достор, биздин акчабыз келди. 16 доллар чыгаргам, 15 доллар биздин кошелегибизге келип түштү. Эми бул кошелектон биз каалаган жакка чыгарып, кадимки сомго айлантып алуу мүмкүнчүлүгүбүз бар. Мына азыр канчада түшкөнү, үстүдөгү саатты салыштырсаңыздар болот. Жаңы эле түштү. Түшөрү менен видеону улантып атам. Жалпысынан бул сайт төлөдү, төлөп жатат, кирсеңиздер болот, риск бар.